Туугандар, жардамга келгиле, мына өлдү вообще, биз жок. Эй, трактор келгиле, трактор. Туугандар, бизге жардамга машина, трактор керек срочно. Эй, үйдө үйлөр вообще өлдү. Мына биз жака вообще страшно келген. Үйлөр суу астында калды. Урматтуу бир туугандар, мына биз Кыргыз Чек айылында турабыз. Мына Арген деген жакшынакай жигитибиз бар экен. ЛТРде жаңылыктар кызматында иштейсиң, э? Мына жерде үй бар экен да. Сел алып, такыр урап салыптыр, а? Арген, Кудай кааласа, эми экенсиң. Эй, үй бузулса оңдойбуз көптөп. Биздин элди билесиң. Ушундай жакшы элибиз бар. Биз атайын жөнөттү ошо мына аксакалдарыбыз, мына жигиттер, мына Жалпак Таш айылдык советинин депутаты, Жалпак Таштан бир жакшы агайыбыз, бул биздин айылдын молдосу. Ушу биз инициатива көтөрүп, республикадан ар кайсы Нарындан, Көлдөн, Жети Дубандан тоже акча салды. Анан биз, правда, ана үй курулат экен, Кудай кааласа. Эч эмес жок экен. Жоголгон мал табылат экен. Баягы биз өлүм житимдерден көбүрөөк эме кылып койдук азыр. Сага дагы ошол Жалпак Таш элинин атынан ошол Кыргызстанда жакшы аксакалдар, олордун тыйыны деле бар. Депутаттардыкы бар, Улукбек Ормонов деген абаңын. Ошолор берди, мына 20 миң болсо дагы эме кылып койсоң, калган коомчулук дагы, мына журналисттерибиз бүт биздин жашоо турмушубузду көрсөтүп атат. Бирок айлыктарыңар аз, а? Көптөгү эле ашарга эле журналисттер. Жалпы эл, коло коңшу, туугандар дагы. Мына неме бир күндө эле неме болуп калды да. Ооба, ошо могул жакта мен жумуштан келип, машина менен могул жерде токтоп, үйгө кирейин атканда эле бул жактан катуу сел келип эле, мен өзүм могул жерде турганда машина сачына менен ылдыйга алып кетти. Анан үйдө бала чака бар эле, ошолорду алып чыга албай могул жерде бир сааттай туруп калдык да. Анан уже үй биягы уже суу жеп кеткенде рисковать этип киребиз деп коюп, ошол столбага жип байлап туруп, мындан агып кирип, балдарды алып, акыркы балам алып чыгып атканда уже үй көчүп түштү да. Кудай сактап. Ошо балдарым аман эсен алып калганыбызга сүйүнүп эле. Кудай сактап. Эме кылып атабыз эми, баш аман болсо үй чыгып. Азыр эми райондар жарышып ушундай жардамдар эми мына биз дагы Аргенге Кара Суу ынтымак коому бар. Башында Осмон бий деген активисттер бар. Өзүбүздүн агаларыбыз бар. Ошо Кара Суу ынтымак коомунун атынан дагы 30 миң сом. Сен ушу үйүңө жардам. Өзүң каердин жигити болосуң? Жакшы. Чоң атам агасы да ушул жерден болот. Мына Кара Суу районунун ушу таланттуу жигиттеринен экенсиң. Макул.